Саламатсызбы, менин атым Асанбекова Мерим, мен Жалабат шаарынан келдим, мен 25 жаштамын. Азыркы учурда эл аралык Токтом Аматов атындагы университетте педагог болуп кызматтанамын. Алдыда 2024 жылга коюлган пландар бар. Кыйын долбоорун тренингине келип катышкан максаты биринчи себептен бул медиа сабаттуулугумду жогорулатуу, лидерлик качестволор, сапаттарды жогорулатуу максатта келдим. Мен темам өзү качество образования, билим сапаты боюнча. Эмне дегенде билим сапаты Кыргызстанда аябай начарлап түшүп кеткен. Ошолордун бир канча көйгөйлөрү бар экен. Ошоларды белгилеп келдик. Ошоларды студенттер арасында, эжеке агалар арасында биз мониторинг жүргүздүк. Мониторингден келип анализ, мониторинг болду. Бул жогорку бийлик өкүлдөрүнө биздин үнүбүздү жеткирүү болду алардын атынан.